Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Баарыбызга белгилүү, Кыргыз Республикасы демократиялык өнүгүү жолун тандап алган. Мында элибиз шайлоолор аркылуу өзүнүн ниетин билдирет. Шайлоо бул демократияны чыңдоо жана анын ажырагыс бөлүгү. Ал эми таза шайлоо кадр маселесин жакшыртуу аркылуу бийликти жаңылоо менен келечектеги жашообуздун нугун, багытын өзгөртүүчү чоң саясий күч. Бул деген бийликтин ээси, бийликтин булагы эл экенин түшүндүрөт. Мындайча айтканда, таза шайлоо жана туура тандоо келечектеги коомдун жашоосун аныктайт. Ал эми шайлоого катышуунун принциптерине токтоло турган болсок, бул жарандардын шайлоо укуктарын эркин, ыктыярдуу жүзөгө ашыруусуна негизделет. Шайлоочулардын эрк ниеттерине таасир этүүгө эч кимдин укугу жок. Демек, шайлоочулардын добушун сатып алууга, административдик ресурстарды пайдаланууга мыйзам чегинде тыюу салынат.